أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллах субханала таалага чексиз шүгүрлөр, мактоолор болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам, салаваттар болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүнкү күндөрдүн улуусу болгон жума күнүңүздөр маарек болсун. Жараткан ар бир басып келген кадамыңыздарга Аллах Таала эселеген соопторду жазсын. Урматтуу жамаат, бүгүнкү сиздерге айта турган хутбабыз биз окуп жүргөн Куран аяттарынан, сүрөлөрдүн ичинен кичинекей сүрө болгон Ихлас сүрөсү туурасында. Вахия суратун маккия. Бул Ихлас сүрөсү Меккеде түшүрүлгөн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадинага хижрат кылуудан алдын, Мадинага келеликтен алдын Маккада түшүрүлгөн бул сүрө. Бул төрт аяттан турат. Ихлас сүрөсү төрт аяттан турат. 15 калима, 10 калимадан турат, 10 сөздөн. Андан кийин ошол ар бир тамганын үстүнө коюла турган а, и, у деген сөз, аракеттер бар го, бул 40, 47 аракеттен турат. Өзү төрт аят. Андан кийин мунун ичинде 15 сөз бар, 47 астыны үстүнө коюлган аракет бар. Аракет деп коет аны, а, у, и деген белгилери. Эми бул Ихлас сүрөсү эмне үчүн түшүрүлгөн? Бул Ихлас сүрөсүнүн түшүрүлгөнүнүн себеби, түшүрүлгөнү мындай деп бул сахабалар баяндайт. Кала Аби ибн Кааб ва Жабир ибн Абдулла ва Абу Алия ва Шуайб ва Аркамата радиаллаху таала анхум ажмаин. Аллах ыраазы болсун бул кишилерден. Ушул сахабалар мынтип баяндайт: Меккенин кафирлары Амир ибн Туфайл ва Зайд ибн Кайс ва гайрухума, ушул эки, бул китепте айтылып кетти, Амир ибн Туфайл, анан кийин Зайд ибн Кайс, ушул экөөбү жана башкалары, ушулар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга айтышты: «Я Мухаммад, сиф лана раббака, мин айи шайин хуа». Эй, Мухаммад, сен кудайыңды бизге сыпаттап берчи, ал кандай? Ахум мин аз-захаби ау мин фиддатин ау мин хадидин ау мин нухасин. Сен кудайыңды бизге сыпаттап берчи, ал алтынданбы же күмүштөнбү же болбосо темирденби же ушундай кымбат баалуу нерселерденби, бизге сыпаттап берчи кудайыңды деп пайгамбарыбызга кайрылды. فإن آلهتنا من هذه الآية من هذه الأشياء. Биздин кудайларыбыз ушундай кымбат баалуу күмүштөн, алтындан, ушундай кымбат баалуу нерселерден. Бизге сен кудайыңды сыпаттап берчи деди. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هو لا يشبه شيئا من تلقاء نفسه وهو لا يشبه شيئا. Ана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: бул Аллах, биздин кудай силер сыпаттап өтүп кеткен, өткөн нерселерге окшош эмес, биздин кудай андай нерселерге муктаж эмес деп пайгамбарыбыз айтканда, андан кийин Аллах субханала таала ушул сүрөнү түшүргөн. Эмне деди? Астағду билlah. Кул хуваллаху ахад, Аллаху самад. Айткын, эй Мухаммад, Аллах Таала жалгыз, Аллах Таала түбөлүктүү, өзгөрбөйт деп айткын деди. Ошондо ушул Мәкканын мушриктери ушинтип пайгамбарыбызга сынга алган учурда Аллах субханала таала өзүнүн жалгыздыгына, Аллах Таала өзүнүн түбөлүктүү экендигине, жок болбойт экендигини билдириш үчүн ал пайгамбарыбызга ушул Ихлас сүрөсүнү түшүргөн. روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال للعائشة:. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты Айша энебизге: "La tanami hatta ta'mali arba'ata ashya". Айша энебизге пайгамбарыбыз кайрылып мындай деди: "Э, Айша, сен төрт нерсеге амал кылбастан сен уктабагын", деди. "Hatta taxtamil Qur'ana", Куранды башынан аяк окуп чыкканчалык хатым кылмайынча сен уктаба. وحتى تجعل الأنبياء لك شفعاء يوم القيامة. Сени кыяматта пайгамбарлар сени шафаат кылмайынча сен уктабагын деп айтты да. وحتى تجعل المسلمين راضين عنك. Баардык жалпы мусулмандар сенден ыраазы болмоюнча сен уктаба деди. وحتى تفعلي حجة وعمرة. Андан кийин сен хаж кылмайынча, умра кылмайынча сен уктабагын деп пайгамбарыбыз Айша энебизге айтты. فدخل صلى الله عليه وسلم فبقيت على الفراش حتى أتم الصلاة فلما أتمها قالت. Андан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кирип кетти дейт. Анда мен намазды бүтүргөнгө чейин, бүтүргөндөн кийин Айша энебиз айтып атат: "Аллах, Аллахтын элчиси, менин атам, апам сизге фида болсун, белек болсун. Сиз мага төрт нерсени буйрдуңуз, мен ошол төрт нерсени кылганга менин кудуретим, дараметим жетпейт", деди Айша энебиз. Андан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам фатабассама Расулуллах саллаллаху, пайгамбарыбыз анан Айша энебизге карап жылмайып койду. وقال إذا قرأت قل هو الله أحد فكأنك ختمت القرآن. Андан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтты: "Эгерде сен Кул хуваллаху ахад, Ихлас сүрөсүнү окуган болсоң, анда сен Куранды хатым кылган болосуң", деди да. Ихлас сүрөсүнү башынан аяк окуп койгон болсоң, сен ошол бир Куранды 30 параны окуганчалык соопко ээ болосуң деди да. Жакта айтып атпады беле, "Менин дараметим жетпейт, эй Аллахтын элчиси", дегенде ушул бул жагын айтты. Ихлас сүрөсүнү бир жолу башынан аяк окуп койсоң, сен 30 пара Куранды хатым кылгандыган сообуна ээ болосуң деди. وإذا صليت علي وعلى الأنبياء من قبلي فقد صرنا لك شفعاء يوم القيامة. Эгерде сен мага салават айтсаң, менден алдыңкы өтүп кеткен пайгамбарларга салават айтсаң, анда сен кыяматта ошол пайгамбарлардын шафаатынан ээ болосуң деди. وإذا استغفرت للمؤمنين فكلهم راضون عنك. Эгерде сен момундар үчүн, жалпы момундар үчүн Аллах Тааладан истигфар, кечирим сурай турган болсоң, анда сенден баардык момундар ыраазы болот деди. وإذا قلت سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر فقد حججت واعتمرت. Эгерде сен айта турган болсоң: "Субханаллах валхамдулиллах ва ла илаха иллаллах валлаху акбар" деп айта турган болсоң дейт, анда сен хаж кылгандын, умра кылгандын сообун аласың дейт. Караңыздар, Куранды хатым кылгандын сообуна ээ болушлук оңой жолу ушул төртөө деди пайгамбарыбыз. Айтып кетпедиби Айша энебизге? Кулухуну, Ихлас сүрөсүнү баш аяк окусаң, Куранды хатым кылгандын сообун аласың деди. Эгерде мага, менден алдыңкы пайгамбарларга салават айткан болсоң, анда кыяматта пайгамбарлардын шафаатына ээ болосуң. Эгерде баардык момундарга Аллах Тааладан кечирим сурап, истигфар сурасаң, анда баардык момундар сенден ыраазы болот. Эгерде "Субханаллахи валхамдулиллах ва ла илаха иллаллах валлаху акбар" деп айта турган болсоң, анда сага хаж кылгандын, умра кылгандын сообу берилет деди. Бул качан экен? Жатаардан алдың дейт. Караңыздар, мындай соопторго жетүүнүн жолу оңой эле. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ قل هو الله أحد بعد صلاة العشاء 10 مرات لم يصل إليه ظلم وإن جاهده الشيطان. Али ибн Аби Талиб, Аллах ыраазы болсун бул кишиден, ким эгерде кулухуну, кул хуваллаху ахадты бир жолу окуган болсо, баъдал ғада, эртең менен дейт, багымдат намазын окугандан кийин 10 жолу кулухуну, Ихлас сүрөсүнү 10 жолу окуган болсо, ал адамга күнөөлөр, жаман апааттар жабышпайт, тийбейт ал адамга дейт. Эгерде канчалык шайтан аракет кылса дагы дейт. Бул ушул кыска болгон Ихлас сүрөсүнүн даражасы, күчтүүлүгү. Багымдаттан кийин эле бул 1-2 мүнөт кетсе керек, ушулага 10 жолу окуп койгон болсо, ал адамга жаман апааттар, күнөөлөр тийбейт. Ал адамга шайтан аракет кылса дагы, эмне дейт, ага зыян жеткире албайт. عن أبي بن كعب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قرأ سورة قل هو الله أحد مرة واحدة أعطاه الله تعالى من الأجر كمثل أجر 100 شهيد. Аби ибн Аби Каабин, Аллах ыраазы болсун бул кишиден, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылып айтып жатат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: ким эгерде Ихлас сүрөсүнү бир жолу окуган болсо, кул хуваллаху ахад, Ихлас сүрөсүнү бир жолу окуган болсо, Аллах субханала ва таала ал адамга канча 100 шахидке канчалык сооп берилген болсо, ошончолук сооп берилет дейт. Бир шахидке канчалаган сооп берилет. Бул жерде канча шахид дейт? 100 шахид дейт. Бул Аллахтын жолунда курман болгон адамдар шахид деген. Аллах жолунда Аллах үчүн жаныны берген адамдар, булардын бара турган жери түбөлүк бейиш болот бара турган жери. Ошондой адамдардан 100 шахидтин сообу берилет дейт. Бир эле жолу окуп койгон адамга дейт. وإنما سميت سورة الإخلاص لأنها تخلص قارئها من الشديد الدنيا والآخرة وسكرات الموت وظلمات القبر وأهوال القيامة. Эми Ихлас сүрөсүнүн ушундай керемети, караңыздар, ким эгерде ошол Ихлас сүрөсүнүн, бул Ихлас сүрөсүнүн Ихлас деп аталып калганын себеби, бул чын жүрөктөн ишенүү деген маани. Ихлас деп коебуз го. Ихлас чын жүрөктөн ишенүү. Эми ким Ихлас сүрөсүнү ихлас кылып кулухуну окуган болсо, Аллах субханала ва таала бул адам, ал адамды бул дүйнөнүн кыйынчылыгынан, катуулугунан, акыреттин кыйынчылыгынан, сакратул маут, өлүм келгендеги кыйынчылыктан, кабырдагы кыйынчылыктан, акыретте махшар майданындагы кыйынчылыктан Аллах таала сактайт экен ал адамды. Күндөрдүн бир күнүндө бир киши дүйнөдөн кайтат. Дүйнөдөн кайткандан кийин өткөн күнү атасынын түшүнө кирет. Атасынын түшүндө жанагы баласы дозокто оозуна кишен салынган ушундай азапта кыйналып жатканын көрөт. Экинчи күнү түшүнө кирет. Түшүнө киргенде түшүндө жанагы азап жок. Ушундай кубанып, курсанчылыкта жүргөн болот баласы. Андан кийин сурайт баласы: "Эй, сен эмне болду? Кечээ мен көргөнүмдө ушунчалык кыйналып жаткан экенсиң. Азыр болсо андай кыйынчылык жок. Мунун себеби эмне?" дегенде, баласы айтат: فقال مر علينا رجل فقرأ قل هو الله أحد ثلاث مرات وهب أجره لنا. Баласы айтат, бир киши ушул кабырдын алдынан өтүп бара жатып, Ихлас сүрөсүнү үч жолу окуду дагы, анын сообуну бизге хадия кылды дейт. Ихлас сүрөсүнү үч жолу окуду дагы, сообуну бизге хадия кылды, ошонун сообуна бөлүнүп берген себебинен мен ушунчалык бактылуулукка жеттим деди. Караңыздар, Ихлас сүрөсүнү өтүп бараткан адам үч жолу окуп коюп, сообуну багыштаганда, ал адамдан. Дозок оту алыс болду. Эми караңыздар, биз тирүү жүрүп, биз ыхлас кылып окусак, Жараткан бизге ошондой азапты туш кылабы? Жок. Ошондуктан ушул Ихлас сүрөсүнө көбүрөөк окуп турсак дагы, бассак дагы, ушул Ихлас сүрөсүн окуганга адат кылайлы. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قرأ سورة الإخلاص مرة فكأنما قرأ ثلث القرآن. Анас ибн Малик разиаллаху анху, Аллах ыраазы болсун бул кишиден, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: ким Ихлас сүрөсүнү бир жолу окуган болсо, ал Курандын үчтөн бирини окуганчалык болот дейт. Ошого тете дейт, 30 пара болгон болсо, анын 30 паранын үчтөн бирин окуганчалык болот. ومن قرأها مرتين فكأنما قرأ ثلثي القرآن. Эгерде кимде ким Ихлас сүрөсүнү эки жолу окуган болсо, ал адамга Курандын эки бөлүгүн окуганчалык болот дейт. ومن قرأها ثلاث مرات فكأنما قرأ القرآن كله. Эми кимде ким Ихлас сүрөсүн үч жолу окуган болсо, Куранды башынан аяк окуп чыкты дегенчелик сооп берилет дейт. Ана биз окуп жүргөн ошол кыска Ихлас сүрөсүнүн даражасы. Байхаки риваят кылган хадисте мындай деп келет: Ана Аби Умамат Бахили разиаллаху анху мындай деп айтат: Атани Жабраил алейхиссалам анна набия саллаллаху алейхи вассалам биттабук фи 70,000 минал малаика. Жабраил алейхиссалам Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келип, бул Табук согушунда Жабраил алейхиссалам 70 000 периштелер менен келип, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга мындай дейт: Я Расулаллах, э Аллахтын элчиси, мен Пайгамбарыбызга кайрылып айтып өтөт да Жабраил алейхиссалам: мен Муавиянын жаназасына мен күбө боломун, мен күбө боломун. Пайгамбарыбыз саллаллаху деп айткандан кийин, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам чыкты дагы, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам чыкканда, жаназасын окуйн деп, Жабраил алейхиссалам Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга канатын жерге төшөдү дагы, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Жабраил алейхиссаламдын үстүнө чыкты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Жабраил алейхиссаламдын үстүнө чыкты, бул Муавияның жаназасын окуш үчүн. Ушундай эгиздикке Жабраил алейхиссалам көтөрдү. Анан Муавиянын жаназасыны Жабраил менен кошо биргеликте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Муавиянын жаназасын окуду. Кийин Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Жабраил алейхиссаламга кайрылды: Э Жабраил, Муавия разиаллаху анху мындай даражага кантип жетти дегенде, Жабраил алейхиссалам айтты: فقال بقراءته قل هو الله أحد. Мындай даражага Ихлас сүрөсүнүн даражасы менен дейт. Бул Муавия турса дагы, отурса дагы, басып кетип жатса дагы, оозунан Ихлас сүрөсү түшпөйт эле дейт. Басса дагы, турса дагы, кулуху Ихлас сүрөсү дайым оозунда эле дейт. Караңыздар, Муавия разиаллаху анхунун жаназасыны Пайгамбарыбыздын өзү окуганы кандай керемет. Пайгамбарыбыздын өзү окуп жатат жаназасыны. Экинчиден, 70 000 периште келип дагы окуп жатпайбы? Бул дагы Ихлас сүрөсүнүн, караңыздар, канчалык даражага ээ. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ سورة الإخلاص مع الموعظتين وينفث على يديه ويمسح بهما على جسده عند النوم إذا كان وجعا ويأمر بذلك. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы бул нерсени көрсөтүп кеткен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, караңыздар, Ихлас сүрөсүнү аузу менен кошо окуйт эле дейт. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим, бисмиллахир рахманир рахим деп Ихлас сүрөсүнү окуп, Колуна үйлөп туруп, андан кийин баардык денесиге сүртчү эле дейт. Бул уктаар учурунда. Андан кийин ооруп калганда дагы ушундай кылчу эле дейт. Пайгамбарыбыз ушул нерсеге буйруган дейт. قال بعض العلماء: ومن واظب على قراءتها نال كل خير وأمن من كل شر في الدنيا والآخرة. Ким эгерде, кээ бир даанышмандар айтып кетип, мындай деп айткан экен: ким өзүнө адат кылган болсо, дайыма бекем туруп Ихлас сүрөсүнү окуган болсо, ал адам баардык жакшылыктарга жетет, бул дүйнөнүн дагы жана акыреттин дагы жакшылыгына жетет, бул дүйнөнүн жана акыреттин жамандыктарынан алыс болот. Күндөрдүн бир күнүндө Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадинада эшиктин алдында олтурса, бир адамдын дүйнөдөн кайтат. Анан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сурайт: бул адамда карызы барбы деп. Карыз барбы дегенде, бул адамда 4 дирхам карызы бар экен, бирок карызын төлөбөстөн бул дүйнөдөн кош айтышты дегенде, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: анда мунун жаназасын окугула, эгерде ким карызы болуп дүйнөдөн кайткан болсо, карызын төлөбөгөн болсо, анда мен намаз ага жаназа окубайм деди да. Карызын төлөбөгөн болсо, анда жаназасын окугула деди. Андан кийин Жабирейил алейхиссалам келди дагы, Пайгамбарыбызга кайрылып: «Э, Мухаммад, Аллах сага салам айтты. Мени Аллах Таала жиберди, адам сүрөтүндө кылып жиберди. Ошол өлгөн адамдын карызын өтөш үчүн», — деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам анын жаназасын окуду. Андан кийин Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Жабирейил алейхиссаламдан сурады: «Э, Жабирейил, мындай мартабага, мындай даражага кандай, эмне, кайсыл жол менен жетти?» — деп сураганда: فقال بقراءته كل يوم 100 مرة سورة قل هو الله أحد. Анан Жабирейил алейхиссалам айтты: бул ар күнү Ихлас сүрөсүнү 100 жолу окуйт эле дейт. 100 жолу Ихлас сүрөсүнү окуйт эле дейт күн сайын дейт. Себеби эмне үчүн мынчалык Ихлас сүрөсүнүн даражасы жогору? Себеби бул Ихлас сүрөсүндө Аллах Тааланы сыпаттаган аяттар бар, Аллах Тааланы мактаган аяттар. Ошондуктан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул адамдын жаназасын окуду. Сураган учурда эмне деди? Бул күн сайын 100 жолу Ихлас сүрөсүн окуйт эле. Караңыздар Ихлас сүрөсүнүн даражасына. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأها في عمره مرة لا يخرج من الدنيا حتى يرى مكانه في الجنة، خصوصا من قرأها في الصلوات الخمس كل يوم مرة يشفع يوم القيامة لجميع أقربائها وعشيرتها ممن قد استوجب النار. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: ким өмүрүндө бир жолу Ихлас сүрөсүн окуган болсо, ал адам бул дүйнөдө бейиштеги белгиленген ордуну көрмөйүнчө бул дүйнөдөн өтпөйт деди. Ихласты бир жолу окуган болсо дейт. Эгерде кимде ким беш убакыт намазда, ар беш убакыт намазда күн сайын окуп жүргөн болсо, ал адамды кыяматта шафаат кылат, анын туугандарыны дагы, анын жакындарыны дагы кыяматта шафаат кылат, эгерде ал адамдарга дозок оту важип болсо дагы дейт. Көрдүңүздөрбү, канчалык ушул Ихлас сүрөсүнүн даражасы чоң? Ошондуктан күн сайын ушул Ихласты жөн жүрбөстөн, Ихлас сүрөсүнү дайыма кайталап жүрөлү. وقال صلى الله عليه وسلم: من قرأ سورة الإخلاص في مرضه الذي يموت فيه لم يتن في قبره وأمن من ضيق القبر وحملته الملائكة بأجنحتهم حتى يجوزوا به من صراط إلى الجنة. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дагы: Ким эгерде Ихлас сүрөсүн окуган болсо, ооруп жаткан учурда окуп, ооруп жаткан, бир ооруга дуушар болуп, ооруп жаткан учурда Ихлас сүрөсүн окуган болсо, андан кийин ол ошол бойдон дүйнөдөн кош айтышкан болсо, ал адамга кабырда азап болбойт дейт. Ал адамга кабырда азап болбойт. Бул адамды ошол кабырдын азабынан дагы сактайт дейт. Андан кийин кыяматка барганда, сират көпүрүнө жеткен учурда Жабри периштелер ал адамды канатына алып, сират көпүрүнөн бейишке алып кирип коет. Эч кандай кыйынчылыкты көрбөстөн, периштелер өздөрү эмне кылып коет дейт? Бейишке киргизип коет дейт. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Аллах субханала таала ошол айтылган ар бир аят, хадистерге амал кылуучулардан кылган болсун жана ушул Ихлас сүрөсүнү дайыма окуп жүрүп, хадисте айтылып кеткен ушундай мартаба, даражаларга жеткирип, ушул акыркы сөзүбүз дагы ла илаха иллаллах, акыркы сөзүбүз дагы ушундай улуу, Аллах Тааланы мактай турган, даңктай турган сөздөрдү дайыма айтып жүрүүнү жалпыбызга Жараткан насип этсин.